İnternet jilesindeki saytlardan alınan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Бүгүн мен аны Нүрдөлү Таштанбекова айтып берем. Саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Чиновник: "Үйгө келип бала бакырабызды өөп жыттай албай калдык. Уккулачы бизди." Бишкек мэриясынын аппаратынын жетекчиси Балбак Түлебаев жарандардан үйдөн чыкпоосун суранып төмөндөгүдөй пост жарыялаган. Анын сөзү төмөндө өзгөртүүсүз берилди. Бул баленин маанисин дагы эле түшүнө элекпиз. Кача албайсың эч жерге. Дүйнөдө азыр өз үйүңдөн өтөр коопсуз жер жок. Байыңда, кедейиңде, позиция, оппозицияңда вируска бирдей жемсиң. Бир айга чыдап туралычы, суранабыз. Мамлекеттик кызматкерлер, врачтар, шопурлар, милиция деги эле коомдук иште жүргөндөр сиздер үчүн жүрөбүз. Кызматыбыз туура. Бирок силер да жардам бергиле да. Үйгө келип бала бакырабызды өөп жыттай албай калдык. Тыштан келгендерди тосуп, алардын капризин, жаман сөзүн угуп жатабыз. Уйку жок. Бирок иштеп беребиз. Силерден бир өтүнүч: 15 апрелге чейин үйгө отуруп бергилечи. Уккулачы бизди, дейт чиновник Балбак Түлебаев. Балбак Түлебаев коронавирусту жуктуруп, андан азап чегип жаткан аялдын видеосун кошо тиркеген деп жазат Nazar News Çekit Gece сайты. Губернатор министрдин орун басары Төлөй Исаковдун калпын чыгарды. 21 мартта Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Төлөй Исаков ноокатта тажы вируска чалдыккан жарандын кызы түндө такси менен чүйгө качып кетип, биз аны кууп жүрүп таап карантинге жаткырдык деп билдирген болчу. Бул маалыматтан улам коомчулук дүрбөлөңгө түшүп, массалык маалымат каражаттары чулгандуу маалыматтарды таратышкан. Бирок тез эле Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев министрдин орун басары Төлөй Исаковдун калпын чыгарып, эч ким Оштон чүйгө качып кеткен жок. Ал жаран чүйдүн тургуну болгондуктан врачтар жашаган жерине барып, обсервацияга жатууну талап кылышып, чүйгө кетүүгө мажбур болгон. Акыркы маалыматтар боюнча ал жаран азыр үй бүлөсү менен Ысык Ата районунда обсервацияда жатат. Ноокатка Умрадан кайткан апасы менен учурашканы келип, апасы менен байланышкандыгы үчүн анализ тапшырып таза чыккан. Ноокатка өзгөчө абал киргизиле электе Ош облусунан чыгып кеткен деп билдирди. Ал эми Ош облустук милициясы ноокаттан качты деген кыз качпай эле Чүй облусунда өзү жашаган үйүнө кеткен. Ноокаттан качып кетти деген жаран 1979 жылы Ноокат районунун Жаңы Ноокат айылында туулган. Өмүрлүк жолдошу ошол эле айылда 1975 жылы туулган. 16, 15 жана 6 жаштагы балдары менен Чүй облусунун Ысык Ата районунун аймагында 13 жылдан бери жашап жаткан. 2020 жылдын 13 март күнү апасы кичи ажылыкка барып келгендиктен зыярат кылуу максатында Ноокат районунун Жаңы Ноокат айылына апасынын жанына келген. Апасы учурда Жаңы Ноокат айылында обсервацияда жатат. Ал эми кызы апасы коронавирус жуктуруп алган адамдардын катарында болгондуктан тесттен өткөрүү максатында анализ тапшырган. 2020 жылдын 18 мартынан 19 мартка караган түнү медицина кызматкерлеринин жашаган жери боюнча обсервацияга жатыңыз деген талабы боюнча 3 баласы жана күйөөсү менен учурда Чүй облусунун Ысык Ата райондук ооруканасынын биринде обсервацияда жаткандыгын билдиребиз. Качып кетти деген маалымат туура эмес деп тактоо киргизет Ош областык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы деп жазат Кыргыз Today сайты. Төрөбай Зулупкаров: "Илдеттен тартипти сактоо менен гана арыла алабыз." Бул жалгыз эле өкмөттүн иши эмес, жалпы бийлик бутактары, эл, коомчулук бири-бирибизди түшүнүп, биргеликте күрөшүшүбүз керек. Мына коронавирус чыкканына 3-4 ай болуптур. Акыркы күндөрү өтө эле катуу тараганы сезилүүдө. 2 айдын ичинде бул илдетти 100 000 киши жуктурган болсо, акыркы эле 4 күндүн ичинде дагы 100 000 киши жуктуруп атат. Эми ушул темпте кете бере турган болсо, элестетип көрүңүз. Ошон үчүн элге түшүндүрүшүбүз керек. Алардын бири-бири менен болгон жолугушууларын мүмкүн болушунча азайтуу зарыл. Бүт дүйнөдө медицина тармагындагы атактуу адамдар көчөгө чыкпай үйдө отурууга чакырып жатышат. Алардын кеңешине кулак түрүп, чыдап отуруп койсок жакшы болот. Жолугушуп калганда да кол алышпай, алыстан сүйлөшүп, медиктер койгон талаптарды так аткарууга аракет кылуу кажет. Кытай эпидемияны ушул жол менен жеңди деп билдирди эл өкүлү деп жазат Арба Чекит Кейджи сайты. Кылганынын артыгын чыгарды. Элге жардам берип жүргөн Даниэль Ажиев элди сөктү. Кечээ эле Даниэль Ажиев аттуу жигит Кыргызстандын 7 облусуна 7 миллион сом таратып жүрөт деген жаңылыктар видеолор менен чыккан.
Албетте, жап-жаш жигит кантип байыган деп таң калгандар чыкты. Чыныгы кыргыздын уулу ушундай болуш керек деп алкагандар да болгон. Бүгүн эми ал Оозго алгыс сөздөр менен элди сөгүп чыгыптыр. Сөзүнө караганда депутат Алияр Абжалиевке анын уулуна каттуу тарынган. Ортолорунда эмне болгону белгисиз, бирок элди Оозго алгыс сөздөр менен сөгүп, ал өзүнүн жүзүн ачып алды. Эми Даниэль Ажиев аттуу бул кайрымдуу жигит тууралуу сөз кылсак. 2018 жылдын 24 апрелинде Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы 30 кызга вебкам студия ачып, кыргыз кыздарынын катышуусунда порнографиялык видеолорду даярдаганы үчүн 30 жаштагы Даниэль Ажиевти кармаган эле. Ал Мино аттуу каймана аты менен рэпчи катары сахнага чыгып жүргөнү аныкталган. Бул боюнча кылмыш жана жаза кодексинин 262-беренеси, порнографиялык нерселерди даярдоодо жана сатуу менен кылмыш иши козголгон. Бирок кийин Даниэль Ажиев 30 000 сом көлөмдө айып төлөп жоопкерчиликтен бошотулганы белгилүү болгон. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'та, Facebook'ta жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Баян Акулова, атаңардын этим берсе жеп, кызыңар сойкулук кылып тапкан акчага тамактанасыңарбы? Даниэль Ажиевтин элге берип аткан жардамына каршымын, акчасына каршымын. Качан кыргыздар кызын сойкулукка сатып эле жан багып калды эле? Качан кыргыз сойкулуктан түшкөн акчага нан жеп калды эле? Же ушуга жетип калдыкпы? Сойкулук эң оор күнү. Ошол кыздар идиш жууса, бирөөнүн даратканасын тазаласа, базарда нан сатса да адал оокат кылмак. Даниэлди актабагыла, жактабагыла. Ушундай кырдаалда жардам берип атат дебегиле. Эмне ушундай кырдаалда атаңардын этин берсе да жейсиңерби? Же кызыңар сойкулук кылып тапкан акчага тамактанасыңарбы? Кокуй. Эчен ашуудан ашып жамандыкты, жутту, ачарчылыкты, согушту, жокчулукту көргөн кыргыз качан кызынын сойкулугунан табылган акчага нан жедели? Качан ушул тынч сонун баары жетишкен заманда 15 күндүк карантинге чыдабай, бекер болсо энемдин этин болсо да жейм дегенге жетип калдыңар беле? Жүрөгүм айланат мындай нерседен. Кыргыздын кызы эртеңки эне. Кызың бузулбасын, кыргыз бузулат. Акыл эсибиз барында этегибизди жаап, кызыбызды тарбиялайлы деп жазат Nazarnews Çekit KG сайты. Коменданттык саат киргизилгенден кийин жаран 10-15 мүнөт кечигип калса эмне болот? Коменданттын жообу. 25 мартта саат 20:00-дон 7:00-го чейин Бишкек жана Ош шаарларынын, Жалал-Абад облусунун, Жалал-Абад шаарынын, Ноокат, Сузак районунун, Ош облусунун, Карасуу районунун аймактарында коменданттык саат киргизилди. Коменданттык саат 15 апрелге чейин күн сайын киргизилет. Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев коменданттык саат киргизилгенге чейин адамдар үйүнө кирүүгө жетишпей калса, ал менен сүйлөшүү иштери жүрө турганын, 10-15 мүнөт кечиккен жарандар жоопкерчиликке тартылбай турганын айтты. Эгерде ал жаран каршылык көрсөтпөсө, кечиккен себебин түшүндүрсө, соо абалында болсо, анда биз ага үйүнө жетүү үчүн жардам беребиз, деди билдирди Алмазбек Орозалиев. Ал муну менен катар коменданттык сааттын эрежелерин бузбоого чакырды, деп жазат Кыргыз Today сайты. Иммунитетти көтөрүү үчүн эмне кылуу керек? Министрликтин жообу. Учурда тажы вирусуна гана байланыштуу эмес, негизи эле жаз айларында барыбыздын иммунитетибиз басаңдап баштайт. Бул тууралуу бүгүн 26 мартта өкмөттүн брифингинде Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Ал иммунитетти көтөрүү үчүн эмне кылуу керектигин айтып берди. Иммунитетти көтөрүү үчүн алкоголдук ичимдиктерди ичүүнү токтотуш керек, чылым чегүүнү азайтыш керек. Андан сырткары витаминдештирилген тамак аштарды жеш керек. Албетте, бүгүнкү күндө жарандар үйдө иштебей олтурабыз, акчабыз жок деп айтышы мүмкүн. Бирок бизге жеткиликтүү болгон сабиз, кызылча, бал, алма, жашылчалар ошондой эле үйдө өзүбүз жасаган ысык тамак адамдын иммунитетин сактоого жардам берет. Көптөрү убактысы болбой фастфуд менен тамактанышат. Бул иммунитеттин басаңдашына алып келет. Тез татымдардан баш тартып бир күндө 2-2,5 литр жылуу суу ичиш керек, деп айтты Айнура Акматова. Коронавирус жуктурган биринчи адам ким экени жарыяланды. Кытайлык аял рыноктун аймагында павильон иштетип келген. Ал дене табы көтөрүлгөн кезде өзүнүн үйүнүн биринчи кабатында жайгашкан клиникага кайрылган. Кытайда биринчи коронавирус Ухандагы деңиз азыктары сатылган Хуанан базарында креветки сатып иштеген аялдан табылган. Бул тууралуу Кытайдагы Пенпай аттуу алдыңкы гезиттердин бири жазып чыкты.
Маалыматка караганда 2019 жылдын 11 декабрында базардын аймагында павильон иштетип келген Вей аттуу аялдын дене табы көтөрүлүп, үйүнүн биринчи кабатында жайгашкан клиникага кайрылган. Бирок ал жактан жардам болгон эмес. Акыры аял 16 декабрь күнү Хуан Чун Илим жана технология университетинин алдындагы Сехе гези журналисттеринин колуна орну жуктуруп алган алгачкы бейтаптардын дагы тизмеси тийген. Ага лайык 24 киши Хуанан базарына барышкан. Алардан 4-ө 1 үйбүлөнүн мүчөлөрү. Мында сырткары аталган басылма базарга барбай туруп эле оору жуктуруп алган алгачкы адам ким экенин дагы билип көргөн. Ал Чен аттуу киши экени 16 декабрда дене табы көтөрүлгөнү аныкталган. Жаран дарыгерлерге компаниялардын биринде финансист болуп эмгектенгенин айтып, базарга барбаганын жана тирүү куштар менен байланышта болбогонун билдирген. Ал вирусту метродон жуктуруп алышы ыктымалдыгын белгилеген деп жазат Спутник Кыргызстан сайты. Дүйнө жүзүндө карантиндин эрежелерин бузгандар кандай жазага тартылат? Кыргызстандачы. Ошентип дүйнө жүзүнүн үшүн алган дарт коронавирус өжөлүк менен жайылып дүйнө жүзү дүрбөлөңгө түштү. Барыбызга белгилүү болгондой Кыргызстанга дагы аты аталган оору келип жетти. Өкмөт 22 марттан тартып өлкө аймагында бир айга өзгөчө кырдаал киргизди. Өкмөт башчы Мухаммедкалы Абылгазиев коронавируска байланыштуу элге кайрылып, өзгөчө кырдаалдын режимине айрым жарандар жоопкерчиликсиз мамиле кылып жатканын сындады. Эми дүйнө жүзүндө карантинге алынгандар мыйзамды бузса кандай чара колдонулуп жатат? Сара эсеп салып көрөлү. Аргентинада карантиндин эрежелерин бузгандар 3 жылдан 15 жылга чейин эркиндиктен ажыралып, Сингапурда 6 ай камакка алынып же $7000 айып акча салышат. АКШ-да жаза оорураак, карантиндин эрежесин бузса $250000 айып акча салынат же 2 жыл камакка алынат. Францияда саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен ар кандай чара колдонулат. Италияда карантинди бузгандыгы үчүн 3 ай камакка алынат же 206 евро төлөйт. Украинада карантинге алынган адам ооруну башка адамга жуктурса эч кандай айып акча төлөбөйт, 5 жылдан 8 жылга чейин камакка алынат. Түштүк Кореядан карантиндин эрежесин бузгандарга $8200 айып акча салынып, 2 жылга чейин камакка алынат. Испания эч кандай камакка албайт, болгону 1500 евродон 600 000 еврого чейин, Мальтада 14 000 евро, Польшада 1200 евро, Словакияда 1650 евро, Хорватияда 1100-дөн 15 000 евро, Чехияда $130000 айып акча салынат, Кытайда карантиндин эрежесин бузгандыгы үчүн $700 айып акча салынат жана 3 жылга чейин камакка алынат. Эгерде атайлап эрежени бузса, 10 жылдан өмүрүнүн акырына чейин түрмөгө камалып же өлүм жазасына тартылат. Ал эми Кыргызстанда карантин эрежеси бузулса, чылык-чылык кыргызчылык, телефон чалуулар болуп атып, керек болсо чет өлкөгө ыштан кийгизип качырып жиберебиз. Биз ушундай айкөл калкпыз. Аткаминерлерибиз деле айкөл, элдерибиз деле айкөл. Эртең көчөгө чыкпагыла десе сөзсүз чыгып алышат деп жазат Nazarnews Şeket KG сайты. Ал эми 7-нчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Ошто соода түйүндөрдөгү абал аталышындагы макала Facebook баракчабызда актуалдуу болду. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныш аласыздар. Казакстандын бийлиги 22 марттан тарта бир нече тамак аш азыктарын анын ичинде унду дагы чет өлкөгө экспорттоого тыюу салды. Бул тууралуу Казакстандын соода интеграция министри Facebook баракчасына жазып чыкты. Мындай кадам өлкөдөгү коронавируска байланыштуу жасалган. Коңшу өлкөнүн бул кадамы Кыргызстанга канчалык таасир этери азырынча белгисиз. Ушундай кезде айыл чарба министрлиги дагы кылкандуу дан өсүмдүктөрүнүн аянтын көбөйтүү жөнүндө конкреттүү сунуштарын айта элек. Ундун кору жетиштүү деген жообун узатууда. Биз сүйлөшүүлөр жүрүп атат, ал дагы баягы эмеде кала берет. Эң негизгиси Россия мамлекет менен да сүйлөшүүлөр бар. Азыркы учурда ун же болбосо буудай ундарына таңсыктык болбойт деп ойлойм. Биздин ошол ооруп жыюуга жетүүчү запастарыбыз бар. Бул арада элдердин унга болгон талабы солгундай элек. Дагы деле азык-түлүк камдоо аракетин көрүшүүдө. Мындан улам биз Ош шаарындагы бир катар маркеттерди кыдырып, абалды азык-түлүктүн кору жөнүндө дагы бир ирет сурап көрүүгө кириштик. Мисалга, ээрилген Фурунзе маркетинде ундар түгөнгөнүнө 5 күн болгон. Качан келери белгисиз. Ар бир кирген 3-чү кардар ун сурап кайрыларын айтат. Бир жумадан бери күтүп атабыз, бирок фирмалар, заводдор бизге жеткизип бере албай жатат. Өздөрүндө жок экен. Ошондуктан биз дагы кардарларыбызга бере албайтабыз, өзүбүздө жок.
Unду сураган боюнча ар бир үчүнчү кардар суроо болот ун боюнча. Эгерде ун бизге фирмадан келсе эле биз сатууга чыгарабыз. Биз азыр Ош шаарындагы эң ири Глобус маркетинде турабыз. Бул жерде ун текчелерин орду макарондор менен толтурулуптур. Анткени ун түгөнүп калган. Ал эми администрация бүгүн түштөн кийин же болбосо эртеңден тарта 6 тоннадан ашуун ун келет деп билдирип жатат, бирок азыркы тапта маркетте ун жок. Бизден бир 3 күн мурун түгөнгөн болчу запас бизде магазиндеги. Азыркы убакта Бишкекте уже ун жүктөлдү. Бири-бириден 5-6 киши кирип, адам кирип, анан 5-6 мисалы үчүн бири-бирге 5-6 бөшөк алып чыктым деген сактылар болот да. Атак в целом негизи эле продукт боюнча эч кандай проблема жок. Шаардын 5 жеринде орун алган Ак Ниет маркеттеринде дагы уун тартыш. Кардарлардын 80% уун сурагандар администратору дүңүнөн жеткирүүчү бир нече ишкерлер менен байланышып майнап чыгара албаганын билдирди. Буга чейин антимонополия кызматы Ошто бир кап ундун баасы 1600 сомдон сатылышы керектигин билдирген. Бирок дүкөн ээлери акыркы ирет дүңүнөн 1600 алышканын, ошондуктан дагы килограммдап сатууга аргасыз болуп жатышканын айтат. Сурагандар көп. Аябайлы көп. Кирген адамыбыздын баары эле ун деп сурашат да, бирок биз сата албайбыз. Абсолютно фирмалар бизге апкап келбей атат да, что ун жок деп элечи. Аларыбыз где-то 1650 болуп калды да. Бирок биз нандарыбызды кымбаттаткан жокпуз. Ошол эле эмеде калтырдык да, баадачы. Буга чейин 1350 сомдон сатылып жаткан Тулпар ун комбинатына дагы баш бактык. Мында карантинге байланыштуу ун сатылбайт деген жазууну көрүүгө болот. Ал эми жергиликтүү бийлик аталган комбинатта 250 тонна ундун кору бар дешет. Азыр ундар муктаж үй бүлөлөргө арыз тизме аркылуу сатылып жатыптыр. Ошондой эле дарыгерлерге тизме менен сатылып жатат. Андан соң милиция кызматкерлерине берилерин билдиришти. Бүт күнү түнү иштеп аткан медицина кызматкерлери бар. Мэрибиз дагы ошондой тапшырма берген. Медицина кызматкерлерине азыр ошол заявканын негизинде уну жок медицина кызматкерлерине ун таратылып атат. Азыр 2-3 күндөн кийин милиция кызматкерлерине. Анткени алар кызматта болуп атат, алардын үй бүлөсү бар, бала чакасы бар да. Ушул маселени эске алып туруп, ошол маселени койдук. 1-2 күндөн кийин маттарга кайрадан ун чыгарабыз. Коронавируска байланыштуу өзгөчө абалда турган Казакстан азык-түлүк коруна аяр мамиле жасай баштады. Борбор калаасында гречка, кумшекер, май азыктарын бир адамга 5 килограммдан ашык саттоо боюнча чектөө киргизди. Бизде дагы макарон, май азыктарына талап күчөгөнү менен чектөөгө алына элек. Деген менен суроо талаптын көптүгүнөн айрым маркеттер өсүмдүк майы менен кумшекерге өз алдынча сатуу өлчөмүнө азайтуу киргизүүгө аргасыз болушкан. Ар бир кардарга мисалы 1 литр май болсо 5 дана киргизилген. Анткени мисалы бир кардар келип эле 100 же 200 дана алып кетип калышы мүмкүн. Ош шаарындагы дүкөндөрдө ундар килограммдап гана сатылууда. Антимонополия кызматы Ошто 1 килограмм ун 32 сомдон ашпашы керек деп билдирди. Бирок баа 50 сомго чейин сатыкка коюлуп жатат. Мындан улам ундун баасындагы көзөмөлгө алуу зарылчылыгы келип чыгууда. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. Мамлекет элди ойлоп продукту маселесин чечип берсин. Эң башкысы ун болсун. Унсуз элге кыйын болот. Элди срочно буудай эктириш керек, ошону ойлонушу керек бийлик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, барыңыздарды өзгөчө кырдаал тартиптерин так аткарып, санитардык жана гигиеналык эрежелерди так сактап, колдон келсе үйдөн чыкпай туруңуздарды өтүнөбүз. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да кошулууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.